С вами Манапан Рейда. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, бүгүн 1-июнь, балдарды коргоо күнү. Жана бул майрамдын келип чыгуусуна токтолуп өтсөк, негизи бул майрам ошол Экинчи дүйнөлүк согуштан кийин ошол балдардын ден соолугу начарлоосунан, алардын мыйзам бузууларынан келип чыккан. Жана 1949-жылы бул боюнча Парижде аялдар конгресси өтүлүп, ошол убакта алар ант берилген жана ал ант 1950-жылы иш жүзүнө ашып, 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнү деп жарыяланып калган. Жана бүгүнкү майрам боюнча биздин достордон сурамжылоо жүргүзсөк. Саламчыбыз, бүгүн кандай күн? Бүгүн балдарды коргоо күнү. Эң сонун, сен бүгүнкү күндү кандай өткөрүп жатасың? Кимдер менен жашайсың? Бүгүнкү күндү ата энем менен эң мыкты деңгээлде өткөрөм. Эң сонун. Салам, Ирайда, бүгүн кандай күн? Бүгүн балдарды коргоо күнү. Эң сонун, сен бүгүнкү күндү кандай өткөрөсүң? Мен бүгүнкү күндү ата энем менен балдар ойночу паркка барып өткөрөм. Эң сонун. Салам, Нурсултан, бүгүн кандай күн? Кандайсың? Бүгүн эл аралык балдарды коргоо күнү. Эң сонун, сен бүгүнкү күндү кимдер менен өткөрөм деп пландап жатасың? Досторубуз менен парктарга барып ойногонду пландаштырып жатабыз. Эң сонун, балдар, баарыңарды бүгүнкү майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Рахмат. It up.